Алихан Базарбаев 12 жашта. Ал бүгүнкү мелдешке Жалал-Абад шаарынын атынан катышып жатат. Көп жылдардан бери спорттун бул түрү менен машыгып жүргөн жаш балбан биринчи атандашын жеңип, кийинки атандаштарына камынып жатат. Оюн жакшы болду. Дагы төрттөн утсам финалга чыгам. Бул бала жакшы кыйын экен, барбыдан болот экен. Келечекте Кыргызстандын атын дүйнөгө чыгарган чемпион болот. Эркин күрөш боюнча мындай эл аралык мелдеш Барпайыл аймагында биринчи жолу өткөрүлүп жатат. Алгачкы жолугу турнир болсо да түштүк регионунан сырткары Наманган, Андыжан облустарынан да катышуучулар келген. Өзбекстандын Наманган вилоятынан келдик. Биз Наманган областынан келдик. Мелдешке 15 баланы алып келгенмин. Балдарым жакшы ийгиликтерге жетишип жатат. Уюштуруучуларга да рахмат. Жогорку деңгээлде өтүп жатат. Калыстарда өз ишинин мыктылары экен. Турнир 6 жаштан 15 жашка чейинки өспүрүмдөр арасында уюштурулган 25 команда жалпы 250 катышуучу катталган. Ар бир кызыктуу складкалар болот. Кичинекей 20 килограммдыктар деле, 23 килограммдыктар балвандар деле жакшы кызыктуу беттештер болуп жатат. Эми буйруса азыр финалга чейинкилер болот. Финалда дагы кызыктуураак болот. Эки күчтүү балван финалга чыкканда. Аламга жол айылдан башталат демекчи. Кичинекей мелдештен буйруса ушул балдардын арасынан алибиз чемпион мира чыгат деп биз да ишенебиз. Таланттуу балдар аябай көп. Ошо айылдан көбүнчө чыгат. Иш-чаранын башка эле максаты Курман айт майрамына утурлай балдарды патриоттуулукка, достукка жана эркин күрөштү жайылтууну көздөйт. Жаштарды спортко үнөмдөө, ден соолугун чыңдоо максатында биздин ушул кичинекей эле барпы айылыбыздан дүйнөлүк Азиянын Кыргызстан чемпиондору чыксын деген максатты өткөзүп атабыз. Эске салсак, мындай мелдеште айылдан чыккан демөөрчүлөр тарабынан колдоого алынган, ага катар аталган аймактагы жаштар уюму да колдоо көрсөткөн. Жаңылай Болотбекова, Жанузак Нурдавлет уулу, Сузак району.